Кылымдарды карыткан кыргыз макал лакаптары. 9-бөлүк. Айтмайынча ким билет, ачмайынча ким көрөт? Мал арыгын семиртсең, оозу мурдуң май болот. Адам арыгын семиртсең, оозу мурдуң кан болот. Акылманды кордобо, акмак жанды бордобо. Атаңа көрсөткөндү балаңан көрөрсүң. Атасы болушчаактын уулу урушчаак, энеси болушчаактын кызы ыйлаак. Ачка киши урушчаак, арык киши тырышчаак болот. Аш көп болсо, каа да көп. Аял жакшысын жесиринде, уул жакшысын жетиминде көр. Байлык мурат эмес, жоктук уят эмес. Жылкы кулунун теппейт, тепсе да үзө теппейт. Бай болуп көргөнүм жок, кедей болуп өлгөнүм жок. Бака майрыгын билбей, жыланды ийри дептир. Бакпаса мал өлөт, карабаса катын кетет. Бечелге жөтөлдүн керегине. Бир ата 10 баланы багаар, 10 бала бир атаны талаар. Бир уядан бир сасыткы чыкпай ойбойт. Бөдөнүнү сойсо да, касапчы сойсун. Казанчынын өз эрки, кайдан кулак чыгарса. Жакшылап карасаң, сүттөн да кара табасың. Жумурткадан кыр тапкан бар. Ат оонаган жерде түк калат, айран төгүлгөн жерде жук калат. Бука жаманы музоого тең туш. Атан төө мас болсо, тайлагы менен дос болот. Бүлөөгө бергис өгөө бар, экөөгө бергис бирөө бар. Дарт өмүргө өч, дат темирге өч. Касыңын досунан, досуңун касынан сактан. Жакшы тондун жакасы бар, жеңи жок. Жакшы адамдын ачуусу бар, кеги жок. Жалгыз өлө жегиче, дос менен бөлө же. Жаман айгыр үйүрүнө тап. Алыскы туугандан жакынкы кошуна. Жакшы абысыныңдан сураганча, жаман сандыгыңды аңтар. Жаман үйдү коногу бийлейт. Жаман эркекке катын баш. Жаман ээрден жайдагым артык, жаман катындан бойдогум артык. Куу баш болоор жигитке туу бас катын туш болот. Жамандан жарты кашык аш калыптыр. Жаман жылкы кашекчил, жаман адам кешикчил болот. Төө мингенди ит капмак беле, ушак сөз жерде жатмак беле. Жаманды төө үстүнөн ит кабат. Балта көтөрүлгүчө дөңгөчө эс алыптыр. Жардыныную жылда кысыр. Итти жататсаң кабат, жатты жататсаң чабат. Акылмандан бул жашоодо оңой нерсе эмне десе, бирөөгө кеңеш берүү дептир. А эң кыйыны эмне десе, ошол кеңешти орундатуу кыйын дептир. Атта жоругуң жолдо жосунуң белде калган оң бугур десе. Көч жүрө түзөлөт. Ысмайыл уулу Муратбек Алымкулов.